Баарыңыздарга чоң салам. Бүгүн биз камыр туруштан пицца жасаганды үйрөнөбүз. Негизи камыр туруш деп эле ойлосо элдер ойлойт да күндө отура алып эле нан жасаш керек депчи. Жок. Камыр турушту бир жумада бир колдонсоңуз, анан кийин колдонуп бүткөндөн кийин муздаткычка салып койсоңуз, ал күчтүү оюнча эле тура берет. Ошондуктан мен камыр турушка жасаган убактым жок, бирок пайдалуу тамак жейм, бир жумада бир пицца жейм, ошо камыр туруш менен болсо деген адамдар, ушул видео сиздерге. Камыр турушумду колдонбосом, ал муздаткычта турат да. Бир жумада бир жаңыртып турсам, ар дайым күчтүү да. 2 жума ашып кеткен күндөр аябай мындай күчтүү эмес болду да, бир жумада бир. Ошол болгон камыр турушума канча болсо ошончо суу, ошончо ун кошуп аралаштырам. Андан кийин аралаштыргандан кийин ал 2 эсе көтөрүлгөндөн кийин биздин пиццанын камырын жасагана даяр болот да. Ошол эң баарынан ошо камыр турушубузду күчтөттүрүп, жаңыртып, ошо 2 эсе көтөрүлгөнүн күтүп алышыбыз керек. Ушул эң маанилүү нерсе да. Көп рецепттер бар. Муздаткычтан чыгарып эле жасашат да, бирок меники андай болбойт, жок. 2 эсе көтөрүлгөндөн кийин биздин камырыбызды жуурабыз. Негизи менин камыр турушум жайында 4 саатта, кышында 6 саатта эле көтөрүлөт. Бул жерде жай мезгили болуп, мен 7 сааттан ашырып, менин камыр турушум ылдый түшүп баштады да. Негизи бул жакшы эмес. Бирок жашоо да боло берет. Ай, ылдый түшүп кетти, болду камыр турушум иштебей калды дебей, коркпой эле камырыңарды жууруп баштай бергиле. Жашоо ушундай. Биз бир нерсени пландайбыз, анан кийин планыбыз болбой калат да. Андан кийин эчтеке эмес. Мына болгон пиццага кандай ингредиенттериңер болсо, баарын аралаштырып, мына мен биринчи туз менен унду аралаштырам. Орегано кошуп атам, бул бир досуман көрдүм. Пиццага камыр жасап, андан кийин мага жыттаттырат. Аябай жуттуу экен. Андан кийин мен ошону туурап, ошону кылып атам да. Орегонодан да сырткары бул адам сарымсак да кошту да. Андан кийин мен аябай мындай нерсени көрбөгөн жаным, аябай жыттуу, мындай бир башкача болот экен да, анан бери жасап көрөйүн дедим. Камыр туруштун уюткусу болот да, мына бул түйү бир 30 граммдай ашат. Ушул уюткусу коркпой эле ошентип кичине калтырсаңар эчтеке болбойт. Мен биринчи мындай кол менен иштейм. Камыр туруш менен сууну монтип аралаштырып, андан кийин унга өтөм. Унга өтүп, ушул жерден сиздин жанагындай камыр жасаган, камыр аралаштырган машинаңыз болсо, 5 мүнөт аралаштырсаңыз жетиштүү. Жок, андай машинам жок, кол менен жуурам десеңиз, кол менен кечке ушинтип жууруй бересиз. Андан кийин камырыңыз колго жабышпай калганда, ошондо токтотсоңуз болот. Ошондо токтотуп, андан кийин кийинки этапка өтсөңүз болот. Жанагы түйүнө калган камыр турушту мондай кичинекей банкага салабыз. Андан кийин канча ашса, кайра ошону муздаткычка салып, кийинкиге даярдап коебуз. 4 сааттан кийин менин камырым даяр болду. Ушул жерден мага кеч болуп калды. Муздаткычка салдым, бирок сизди ушул жерден убактыңыз болсо 4кө бөлүп, кичинекей контейнерлерге салып койсоңуз болот да. Бирок меники эртең бөлөм. Эртеси күнү, мен үчүн 6-күн, камырымды бөлөм, андан кийин пиццамды жасайм. Бул камыр менен мен 4 пицца жасайм. Муздак болгондо көрдүңөрбү, мындай колго жабышпай да жакшы болот да. 4кө бөлүп туруп, андан кийин контейнерлерге салам. Контейнерлеримди ичин майлап алам, салганга чейин. Ушул жерден сиз бир эле пицца жасасаңыз, 3 камырды муздаткычка салып койсоңуз, эртең жасасаңыз дагы, 2 күндөн жасасаңыз деле болот. Эчтеке болуп кетпейт, муздакта тура берет. Жок, мен бүт баарын жасайм, 4 камыртыдан жасайм десеңиз, ушул жерден сиз 2 саат үйдүн температурасында муну кайра ачытып күтүп туруш керек. Анан 2 сааттан кийин сиз пиццаңызды жасасаңыз болот. Пиццаны сонун итальянецтерде кылып жасайм десеңиз, орусча пиццанын ташы. Ошол ташты сатып алсаңыз, сиздин пиццаңыз сонун болуп жасалат. Пиццаны бышырганга чейин бир 40 мүнөт же минимум 30 мүнөт, максимум 1 саат пицца ташыңызды ысытып турушуңуз керек. Эң максималдуу температурада.
250 болобу 260 болобу эң кандай күчтүү болсо сиздин духовкаңыз ошондой температурага ысытып туруш керек. Андан кийин 2 саат өткөндөн кийин камырыңызды монтип колуңуз менен жаясыз. Бул камыр аябай мындай жумшак болот, үбөлүк кереги жок. Колуңуз менен эле монтип эле чоюп коесуз. Канча калыңдыгын кааласаңыз жукартасыз. Андан кийин итальянецтердин классикалык жанагы пиццасы үстүнө көп деле нерсе сеппейт да. Биз мындай пицца десек эле үстүнө көп нерсе коюп жейбиз да, американский пицца. Бирок классический пицца, мына жөнөкөй пицца мондой томатный соус кошушат. Биякта май, оливковый май бар. Андан кийин үстүнө кандай нерсе, козу карын кошосузбу же кичинекей колбаса кошуп коесузбу, бул сиздин каалаган нерсеңизди кошсоңуз болот. Андан кийин кичине мондай сыр. Сизде пицца ташыңыз болсо, ошондо ысык болсо, бул пицца 8 мүнөт эле даяр болот. Жок, пицца ташым жок, жөн эле духовкага бышырам десеңиз, кызарганга чейин бышырасыз. Ал убакыт сиздин духовкаңызга жараша. Бул каналда жалаң камыр туруш жөнүндө сөз болот. Мен ден соолугум мага маанилүү, дрожь жебейм, натуралдуу түрдө ачытылган нан жейм, көп жашайм деген адамдарга ушул канал. Баарыңыздарга чоң рахмат убактыңызды бөлгөнгө. Пицца жасап, пиццаңар жакшы чыкса, астына комментарий жазып койгула. Баарыңар жакшы тургула. Башка бир рецепт жагып атса, жазгыла астына, балким кийинки видеонун идеясы болот. Жакшы туруңуздар.